Ассалому алейкум, урматтуу «Бишкек кабар» Ютуб каналынын көрүүчүлөрү! Кезекте ушул яманын ичиндеги унааларды тартууга келип жетти. Числого бүгүн 22-жыл 16-январь. Видеонун аягына чейин биз менен бирге болуңуздар. Биз ушул яманын ичиндеги унааларды тартабыз. Биринчи эле катарда ушул Audi C4ден баштаймын. Жылы 92, 2.3 объемдуу, 220 000 сом. Дөңгөлөктөрү жайкы. Азыр салон жабык экен, сыртынан тартып көрсөтөм. Отургучтар велюр. Кузовто эч кандай жумуш жок, мына өзүңүздөр көргөндөй. 2003-жылы чыгарылган Ford Focus, объему 1.6, 305 000 сом. Без вложения дейт. Дөңгөлөктөрү кышкы, 263 000 километр жүргөн. Азыр салонду тартып көрсөтөбүз. Ассаламу алейкум. Вложение жок беле? Жок, без вложения. Колго тиери канча болот болушу? 285. 285, э? Болушу 285 000 сом болот. Кузовто эч кандай жумуш жок, урулган жери жок экен. Бул жерде Kia Sephia турат, 93-жылы чыгарылган, объему 1.5, 125 000 сом. Үстүнө жазып коюптур, болору 100 000 сом деп. Дөңгөлөгү кышкы. Салонун ашындай коробка механика, үстүндө люк бар. Мындай монитор дагы бар экен. Полный электро айнектерди көтөргүчтөр бар. 86-жылы чыгарылган Toyota Camry, эки объемдуу, 160 000 сом. Пробег 376 000 километр жүргөн, дөңгөлөктөрү кышкы. Салон мына ушундай. Отургучтардын абалы жакшы, отургучтар велюр. Кузовто эч кандай жумушу жок. Баке, болушу канча болот? 140, э? Машинанын состояниясы кандай? Жакшы, вложение жокпу? Вложение жок дейт ээси. Daewoo Nexia, 2010-жылы чыгарылган, 1.6 объемдо, 225 000 сом. Дөңгөлөгү кышкы. Салон ачык, азыр салондан тартып көрсөтөбүз. Мына ушундай. Отургучтардын абалы жакшы. Коробка механика. Кузовто эч кандай жумушу жок. Audi 100, 88-жылы чыгарылган, 1.8 объемдо, 160 000 сом. Дөңгөлөктөрү жайкы. Салон ачык, азыр салонду тартып көрсөтөбүз. Салонун ушундай, отургучтардын абалы жакшы, үстүндө люк бар. Кузовто эч кандай жасала турган жери жок, арткы сол канатынан башка. Honda Odyssey, жылы 2000, 2.3 объемдо, 4700 доллар. Автомат коробка, дөңгөлөктөрү ушундай абалда. Пробег 130 000 километр жүргөн. Салон жабык, сыртынан тартып көрсөтөм. Кузовдо эч кандай жумушу жок. Мерседес 230, алдыңкы сол бамперинде, оң бамперинде бир аз жумушу бар. 95-жылы чыгарылган, объем 2.3, 250 000 сом. Дөңгөлөктөрү кышкы, жакшы абалда. Салон жабык. Мына сыртынан тартып көрсөтөм. Кузовдун арткы жагында жумушу жок бирок. Жакшы абалда Audi C4, 94-жылы чыгарылган, 2.3 объемдо, 280 000 сом. Дөңгөлөктөрү кышкы. Салон мына ушундай. Коробка механика. 6 ступка. Үстүндө люк бар. Кузовда өзүңүздөр көргөндөй эч кандай жумушу жок. Honda Civic, 2003-жылы чыгарылган, 1.6 объемдо, 4200 доллар. Пробег 350 000 километр жүргөн, дөңгөлөктөрү кышкы, европеец. Салон ачык, автомат коробка эмес, механика. Отургучтардын абалы жакшы. Үстүндө люк бар. Кузовда эч кандай жумушу жок. Стоп фары бир аз сынып калган, артында фаркоп бар. Honda Accord, 2003-жылы чыгарылган, армянский номерде, 2.4 объемдо, 5300 доллар. Пробег 220 000 километр жүргөн, дөңгөлөктөрү кышкы. Азыр салонду тартып көрсөтөбүз. Салон тартып коеюн. Салон мына ушундай, жакшы абалда, отуруштар кожаный. Вложение жокпу, байке? Жок, вложение. Колго тиери канча болот болушу? 5100. Рахмат. 5100 болот дейт колго тиери. Кузовда эч кандай жумушу жок. 4 ВД. Лифа салоны 2011, 1.6 объемдо, 250 000 сом. Дөңгөлөктөрү кышкы. Так, салон ачылды азыр. Сыртынан тартып көрсөтөм. Отургучтар мына ушундай кожаный. Полу кондиционер бар. Кондиционер бар дейт. Кожа салон. Салон мондай, өзүңүздөр көргөндөй кожа. Низкий профиль 17. Низкий профиль 17 дейт, российский номерде. Вложение жок байке? Вложение. Чирик жери жок. Чирик жери жок. Болушу канча болот колго тиери? Реальный клиент келсе. Желательно адам болсо сүйлөшөбүз. Алмаштыруу жолдору болобу? Же наличный акча керекпи? Наличный. Наличный акча керек дейт. ВАЗ 2107, семерка. 2001-жылы чыгарылган, пробеги 62 000 километр. 1.5 объемдо, 150 000 сом. Дөңгөлөктөрү все сезонный экен. Чирик жери жок. Запаска. Кузовда чирик жери жок, запаска комплектте бардыгы бар. Аккумуляторду эси жаңы эле койдук дейт. Азыр салонду тартып көрсөтөбүз. Салонду ачып, мына ушундай салон, мына ушундай. Вложение жок байке? Вложениясы вообще. Болушу канча болот колго тиери? Колго тиери 130. 130, э? Россияга кетип атат ошондо. А, Россияга кетип атат срочно. Түшүнүктүү. Россияга кетип атыптыр азыр, ошого срочно сатыш керек экен.